социалдык контракт проектинин катышуучусу, ошондой эле Октябрь районунун Рухий мурас жан конушунун тургуну Фарида эженин ишмердүүлүгү менен таанышканы келдик. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун демилгеси менен өлкөдөгү жакыр жана аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдү колдоону жана аларды турмуштук оор кырдаалдан чыгаруу максатында Октябрь районунда дагы комиссиялар өткөрүлүп, 32 катышуучудан 15 катышуучунун бизнес планы жактырылып, аларга 100 000 сомдон акча каражаты берилди. Ошонун бири Фарида Садаркулова. 74-чү болу уюмдарымдан жолдошум көрсөтүүлөрүмө 15 жыл мурун үй салып көчүп келгенбиз. Ошол жакта документ тапшырган 6 000 500 сом. МТУнун Айзат деңиз ошо мага мындай эме берген да, ушу кагазга документ тапшырып көрбөйсүзбү деп эме үй бүлө катары депчи. Фарида Сатаркулова 3 баланын энеси. Айтымы боюнча жолдошу 1,5 жыл мурун каза болгон. Андан соң райондук социалдык башкармалыгына аз камсыз үй бүлө катары учетко турган. Квартал сайын 500 сомдон жөлөк пулун алчу. Мамлекеттик кызматкерлер тарабынан кеңешин угуп, социалдык контрактка катышып, өкмөттөн 100 000 сом акча каражатын алып, ага тигүүчү машина сатып алган. Максатында чоң цех ачкысы келет. Кимяттагы Зарима деген кызматкер сөз контрактка документтер даярдаганга консультация берип атты. Документ тапшырган, 3 жолу комиссия болду, комиссиядан өттүм. Эми жада алып алып, башкаларга карточкама түштү 100 000 сом. Банктан өзүм чыгарып алып, анан Мадинага барып, жактан 2 кызматкер келди, жөн каралдык. Ono çitrofnikta anan diye maşın kanı, ekonun yüzünü kaldı. Bugünkü günde şu anday plus kat digen. Günlük o şu 20 şuktan çağıram. 20-50 sedat çat. Bir parça kafe çalıştar var. Burada balam içine doğru da hiç tıpar bu sekte işte. Hazır üye dönüştü atam, cahşı geç geçtiğim. Cumuşlarım da balam da kararlı. Президент Садыр Коргожоевичке ыраазычылык билдирем. Мындай проект эмеге катышып алабыз дегендерге алыңыздар, ушундай жардам жакшы эле экен деп айтмакчы. Көп эле иши айттым. Көп эле иши айттым. Кээ бир мындай ишенбегендер да бар экен да. Кайра төлөтө алат дегендер да бар экен. Жок, жакшы жардам болот экен. Жакшы эле болуп атат. Буюрса деп айттым. Бир күндө ошо 20 бүтүрөм да. Оңой эле бүгүн 20. Ошондо бир айда бир 30 миңге жакын акча жасайсыз, туурабы? Белгилей кетсек, 2023 жылы 15 бизнес план жактырылган. Алар тигүү өндүрүшү 10, сулулук салону 1, соода кызматтары 2, тазалоо кызматтары 1, такси кызматы 1.